Ассалам алейкум, достор, кандайсыңар, жакшысыздарбы? Мен бүгүн бир камера боюнча бир толук маалымат, өзүмдүн ишим камера коюу менен байланыш болгон үчүн, ушул камераны жакшы түшүнгөнүм үчүн силерге ушул камера боюнча кичине маалымат берейин. Камера бул азыр замандын талабы болуп калды да. Камера барда чынында баардык нерсени өзүң коргоп алганга толук мүмкүнчүлүк жаралып калды. Азыр эми жакшы адам бар, жаман адам бар, үйдө эми ар кандай буюмдарыбыз бар, ошолорду толук коргоп алыш үчүн камера өтө жакшы нерсе болуп калды. Азырчы дагы мен бир жакшы нерсени айткым келет: иттен караганда камера жакшы болуп калды. Себеби итти тамак, эми үйдө эч ким жок болсо, ага тамак берип, аны да бирөө караш керек да. А камераны толук интернетке улап, телефонго улап, толук алыстан көзөмөл кылып турса болот. Ошон үчүн камераны, эми камеранын кандай түрү дегенде, түрлөрү өтө көп да. Бул камеранычы IP база бар, базовый бар, аналоговый камера. Базасы өзүнүн определенный бир үйдүн ичинде же болбосо бир жерге бекитип дагы койсо болот, ошол жерде турат да. А камералар болсо ар жактан тарап кетет. Ошол базадан камералар үйдүн астына болобу, дарбазанын астына болобу, эшиктин арка жагына болобу, маалкана, сарайларга болобу, ар бирине тартып койсо болот. Анан ошол көзөмөл кылып, а базасы ичкериде турган үчүн аны бирөө уурдап кетсе же болбосо бирөө тартып жулуп алса же болбосо бирөө чаба берсе, базада запись калат да. Ошол аналоговый же болбосо IP базовый камераларды койгонуңар жакшыраак. Эми кимдир бирөөгө башкача, кимдир бирөөгө кандай болгон тагдырда камера жакшы нерсе. Звукту, базовый камералар звукту бере аласың, звукту уга аласың, бирок звукту бере албайсың да. Ошол дагы эме бар, 6 ай гарантия берет да, андан ашык бере албайт көбүнчө. А беркилери болсо, аналоговыйлар болсо, 3 жыл гарантия берет өзүнүн камералары менен видеорегистраторуна. Ичинде жесткий диск деп коет, ага бир жыл гарантия берилет. Бул дагы бир буюмуңар бар го, кудду ошондой бир буюм болуп эсептелет да. Ошон үчүн мен силерге ошол базовый камераларды орнотуп, ушуларды сунуштайт элем. Ошого, достор, ушул видеону таркатып, кимге кандайдыр видео керек болсо, ошону заказ кылсаңар болот же болбосо өзүңөр жалдасаңар болот. Өзүм, кудай кааласа, личный өзүм жеке барып орнотуп, кыйла скидка кылып беребиз, карап дагы беребиз, гарантиясыларын дагы карап беребиз. Сервисный обслуга деп коет, бир жыл, бир жылдык сервисный обслугасын дагы карап беребиз. Ошого байланышкыла. Эгер эми мен Жалал Абаддын Базар Коргон деген районунан болом да. А кимдир бирөө Ысык Көлгө, кандайдыр бир жака чакырган болсо, эгер акчасын келишкен болсо, эми мына досум пайдаланып, досум пайдасын көрсүн деп, бир достукка өтө патриот жигиттер болгон болсо, барабыз, коюп беребиз, иншалла. Сүйлөшөбүз, достор, таркатып жеткизип койгула. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун силерден. Рахмат, жигиттер.